Кала Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам, сахих хадистердин биринде келет: «Худу жуннатакум минан нар», тозокто калкан боло турган нерсеңерди алгыла деген. Кулу, кулу субханалла, субханалла деп айткыла, вальхамдулилля, альхамдулилля деп айткыла, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар. Субханалла, альхамдулилля, аллаху акбар, ва ла илаха иллаллах деген сөздөрдү айтуу. Эмне дейт? Буларды айтса, фаиннахунна ятина яумал кыяма, булар кыямат кайымда келет, алдынан, артынан жана тозоктон тосуп, калкан болуп, түбөлүктүү калуучу солих амалдардан деп келген. Кандай тилге жеңил айтуу, бирок акыретте кандай сообу чоң. Жөнөкөй субханалла, Аллах Таалам баардык кемчиликтен аруу, альхамдулилля, Аллах Тааламга мактоолор болсун, ва ла илаха иллаллах, Аллахтан башка сыйынууга эч ким жок, Аллах улук деген сөз гана, беш сөз. Субханалла, альхамдулилля, ва ла илаха иллаллах, аллаху акбар.